Саламатсыздарбы? Саламатсыңарбы! Бүгүн биз Хорватия мамлекетинин Шибеник шаарында Орифлейм компаниясынын менеджерская конференциясында жүрөбүз. Бул видео бүт эле баардыгы «Орифлейм лохотрон, Орифлейм болбогон иш, алдайт» деген адамдарга арналат. Вот мен 1,5 жыл мурун келип, ушул компанияга партнер болгонмун. Азыркы күндө званиям директор. Командамда уже үч директор бар, огромный командам бар. Просто бул видеодо эмнени айткым келет да: эгерде Орифлейм компаниясында болбосо, бул бизнес болбой турган, акча жок боло турган болсо, 2000ден ашык участникти бүгүн 15%тен жогорку менеджерлерди алып келип, Хорватиядай мамлекетте сыйлабаса керек эле да. Бүгүнкү күндө мен бул бизнести жолдошум менен алып кетип атам, биз семейный иштейбиз. Вот болбойт, Орифлейм алдайт деген адамдардын бири мен. Мен өзүм негизи 6 ай против болуп жүргөм өзүмдүн келинчегиме: койчу, лохотрон, алдайт, ар бириңер келе ошончо акчадан бере берсе, компанияга эмне акча калат деп жүрүп, 6 айдан кийин 2 айлык балам менен аял келинчегим үйдө отуруп, мен менен теңме тең иштеп баштагандан кийин, анан кийин «Ну ка, подожди» деп туруп, анан мен да бул жака өтүп, азыр компанияда мен да директормун. Биз азыр отдыхать этип жүрөбүз за счет компании, бар жок бесплатно, но еще плюс мы зарабатываем при этом. Мы отдыхаем, биздин зарплата кетип атат ошол жакта. Дагы бул Хорватия биздин экинчи путешествиябыз. Мен бүгүн эле Турциядан учуп келдим. Буга чейин биз 6-майдан баштап Турциянын Алания шаарында эс алдык. Ал дагы тоже за счет компании, можно сказать. Бул компания менен партнер болгонума 1,5 жыл болсо, мен уже эки мамлекетке бесплатно барып, саякаттап келгенде менде мүмкүнчүлүк болду да. Бирок ойлобоңуздар, сөзсүз эле директор болгондон кийин барат экен деп. Бул компанияга келип, просто консультант же болбосо 15%теги менеджер болгонуңуздан баштап, ушундай международный конференцияларга катышсаңыздар болот. Вот бир пример: менин 2017-жылы 18-сентябрда жазылган менеджер кызым Дарманова Гүлкайыр бүгүн биз менен. Саламатсыздарбы, туугандар! Мен келген убакта ушундай Орифлейм компаниясында бесплатно эс алсаң болот дегенди угуп, чынында ишенген эмесмин. Акча чыгат дегенине да ишенген эмесмин. Но бирок Чачкей эже айткандай, мен болсо иштеп баштадым. Бирок ишенгем, бекер болот ушундай путешествие дегенине ишенип, былтыр аткарып баштагам. Кудайыма шүгүр, насип кылыптыр, ушул жакта жүрөбүз. Иштесеңиздер болот, лохотрон эмес, келиңиздер, жазылыңыздар. Чакырабыз биз сиздерди компания Орифлеймге. Бүгүнкү күндө биз уже, күйөөм дагы, мен дагы индивидуальный предпринимательдер, башка эч жерде иштебейбиз, только Орифлеймде зарабатываем деньги и при этом отдыхаем. Пожалуйста, наслаждайтесь, живите полной, насыщенной жизнью. Всем.